Мен деген байкемди кур кетирбей, ырымдап, Ооба. Ошляпа алып атам. Каракольский ошляпа деп атасыз. Азыр мен Ооба. мына могу бир, эки, үч, төрт, беш порция бар экен, атайын алып коюп атам. Эртең механик балдар жейт муну. Остейбиз эртең, кудай буюрса. Холодильникке салып коем. Же бүгүн эле остейп коебуз. Болду. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, достор. Мына байкебиз келип калыптыр. Жаңы таанышалы. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы турасызбы? Кудайга шүгүр. Атыңыз ким болот? Баркыт атым. Баркыт? Баркыт. Эме го, мындай өзгөчө ат го. Ооба, мындай ат жок. Биздин короого жаңы келип калыптырсыз биринчи жолу. Ооба. Жаңы бизнес ачтыңызбы? Ооба. Канча болуп калды? Бир 6-7 ай болуп калды окшойт. 6-7 тамак аш сатып атыптырсыз да. Ооба. Биринчи жолу келип атат окшойсуз, биздин короого. Могу районго биринчи жолу келдим мен. Эме, сразу телефондон баштайлы. Телефон номериңизди айтыңыз. 224 488 09 49. Жакшы. Тамактардын баалары канчадан? 15тен. Бүт бар 15, э? Ооба. Айран бар экен мына, достор. Айран. Колдун айраныбы? Ооба, домашний айран. Колдун айраны. Эмне тамактарыңыз бар? Айтыңыз. Куурдак, лагман, ганфан, ашлямфу. Ашлямфу. Манты. Омойду, ашлямфу барбы? Каракольский эмеспи? Каракольский. Да. Каяктан? Көлдөнсүңөр? Кашан. Жок, мен Сокулуктан болом. Сокулуктан, а каракольский ашлямфу каяктан рецептин уурдап алдың? Келинчегим. А, көлдөнбү? Ооба. Жакшы, биз деген каракольский ашлямфуну издеп жүрбөйбүзбү? Канчадан бери, канча жылдан Сейчас бери? попробуешь. Эмечи? 15 долларга тамак алганда могу суусундуктар чогуу киреби же кирбейби? Нан, анан суусунду кошуп берет. Чогуу кирет, э? Нан дагы, суусундук дагы, э? Ооба. Жакшы. Жакшы. Ошо. Азаматсыңар, мына ушинтип бизнес баягы бош жатпай, бош жатпай. Эмне кылабыз анан? Бош жатканда жаман да, чынбы? Элдер кыймылдап, Бош жатсаң, депрессияга түшөт экенсиң. Ошо. Депрессия деген начар нерсе. Кыймылдап туруш керек экен. Жакшы. Азаматсыз, азаматсыз. Ошо болгон. Келип туруңуз, мына биякта биздин балдар жолго чыгып атканда бештен, 10дон порция алып турат. Ооба. Биз деген кызганыч жок болуш керек. Башкаларды да рекламалай беребиз баарын элечи. Ооба. Балдар эми, кудайга шүгүр, көнүп эле калышты баары. Чалып турушат. Улам биринин артынан бири эле чалып атышат, кудайга шүгүр. Көнүп калды балдар. Жакшы соода болуп атат, э? Ооба. Жалобаларды айтыңыз эми. Жалоб жок да. Жалоб Кантип жокпу? Жалоб кылабыз атам. Жакшы. Жалоб жок. Иштеш керек мыякта, э? Конечно, кыймылдаш керек. Таанышканым Айтып коюңузчу жаштарга айтып коюңуз. Таанышканым. Жаштарга айтып коюңузчу, иштесе Иштейт. тиштейт. Кыймылдагыла, кыймылдагыла, иштейли. Мына байкебиз Ооба. өзү иштеп жүрөт, кыймылдап жүрөт, а жаштар болсо Кыргызстанга жөнөтө берели, кичине өссүн, өнүксүн мекен. Ак сөз, ак сөз. Ак сөз. Монун ичин баары толтура тамак да, э? Же жок калдыбы? А, жок калдыбы? Молодцы. Молодцы, азаматсыңар. О, мыякта дагы тамактар бар экен. Курдак. Жакшы. Мына молодцы, ушундай эле эме менен, приус менен эле эме кылып жүрүшпөйбү. Телефонду көрдүңүздөр. Уктуңуздар дегендей, чалыңыздар. Мына ушундай популярный машина. Приус деген. Приус деген популярный машина, достор. Ар бир мекендешибизге сүйүнөбүз да. Бизге дагы мекендештерибиз тамак алып келип калат да. Тамак алып келип калат. Анан келгендердин баарын рекламалап турабыз. Келгендердин баарын рекламалап турабыз. Баарыбызга жетет, баарыбызга жетет. Кызганбаш керек, кызганбаш керек. Америка баарына жетет. А бул эмне? Ысык чайбы? Чай. А, байкебиз ысык чай куюп берди. Жакшы, жакшы. Америкада канча болду жүргөнүңүз? Бир жыл. А, бир жыл болду. Грин Бир карта жыл 20 күн болду. Грин карта утуп келдиңиз беле? Ооба. Грин карта эмеби? Кол келди да. Жок, грин карта утуп келдиңиз беле? Ооба. Майдай, грин карта менен эки колдоп саламдашыш керек болчу да сиз менен. Эмнеге? Грин карталардын авторитети өсүп кеткен да азыр. Койчу. Чынбы? Ошентип бөлүнө беришет экен, э. Оңой, эки колдоп Зачем? салам бериш керек. Грин Жок, картасын. э. Все одинаковые. Кел. Бул деген эме? Бактыяр эне чогуу иштейбиз. Аа, Ысык чай. кел сага. Ысык чай. Чоң рахмат. Байкебизден интервью алып атабыз. Кызык бирдеме айтып бербейсизби? Эме, Кыргызстандан көрүшөт да, Америка жөнүндө. Кызык бирдеме айтып бергилечи. Америка эмне? Америка баарыбызга жетет, кудай буюрса, тааныкы. Иштейли, ушу мекенибиз өссүн, өнүксүн, э? Самое главное, тынчтык болсун мекенибизде. Жакшы. Ооба. Эй, жигиттер, могу выбор күнү барып, эмеге, кыргыз community ге барып, выборго катышып коелу. Ооба. Ар бирибиз өзүбүздүн ичибиздеги кимге өзүбүз барып оюбузду салып коелу. Ооба. Мындай в стороне тура бербей, ошол жака да барып. Кичине. Негизи барыш керек, барбай койсок, уурдап кетет. Голос уурдап кетет, а барып туруп. Лучше барып, өзүбүзгө да салып, кимге кааласаң, ошо как есть кылып коюш керек баарын. Самое главное, таза выбор өтсө эле сонун болот. Ооба. Таза выбор өтсө. А так мекен өссүн, кыргызчылыкты кармайлы, унутпайлы. Жакшы. Балдарды ошого үндөйлү, туурабы? Ооба. Жаштарыбызды, ооба. Сиз деген эме кылышыңыз керек. Унутпаш керек. Сиз деген жанагы QR код деп коебу, ошону муяка чапташыңыз керек. Зеле менен төлөгөндө пик этип төлөп коет. Анан могу жерге бир эме кылып коюңуз, бир кичинекей сайн чыгарып туруп, компанияңыздын атын жазып коюңуз. Баркыт деппи? Ысык чай деп же бир айран деп мына жака жазып туруп, телефонуңузду жазып койсоңуз. Кылабыз го. Кылып коюш керек. Эми жаңы болуп атпайлыбы, акырын акырын өсөбүз да. Аха, жакшы. Дагы чалып атат окшойт атат. Мына тамак, тамак, тамак деп атат. Анда жакшы анда. Все. Аха, ооба. Давай. Да, анда акыркы сөз, свободный микрофон. Оюңузда эмне бар? Оюмда эмне? Оюмда иштейли, анан мекенге баралы, каттап туралы. Балдардын баары ушундай бир возможность болсо, балдардын баарын да мекенге барып келип турганга. Ооба. Ошондо сонун болмок да. Ооба. Балдар келип иштеп атышат, тытынып атышат, күндөп түндөп жүрүшөт, а блин, ичинде бир эме бар да, эй, үйгө барып келсем депчи. Ооба. Ошонун баары бир кудай ошону берсин атаны кылып, эй. Кудай буюрса. Кудай буюрса, ошо балдарга да возможность болуп, блин, барып келип турганга. Жакшы. Сонун болмок да. Жакшы. А бирок мыякта жүргөн жигиттердин арасынан кийин эме чыгат, мэрлер чыгат. Буюрса. Сенаторлор чыгат, а может, Буюрса. Бир кыргыз, а может, президент болуп калышы мүмкүн мыякта. Буюрса. Төрөлгөн. Болсун. Болот? Мыякта көрүп, мондай эменин баарын көрүп эметип атышат да. Ошонун баарын ошол жака барып туруп кылса, ай, бияктачы, ай, Кыргызстанда эмне деле, налог десе эле качабыз, анан жолго тыйын десе эле качабыз. Мыякта эчтеке дебей, кыңк этпей эле төлөп атпайлыбы баарын, ай. Төлөп атат. Ошонун баарын, блин, Кыргызстанга деле төлөп турса, өсөт, өнүгөт. Жок, Америка деген эметип эле, штраф менен эле көндүрүп коет турбайбы. Туура эмес жерге токтосоң, штраф салып коет, күлүп коет. Вот Полицейский правильно. токтосо, күлүп жайнап туруп, ак жол каалап туруп, штраф салып коет. Штраф менен эле эметип Күлүп коет. туруп эле жайнап Көндүрүп коет коюшат. экен, көндүрүп коет. Биздикине окшоп отураңдабайт, күлүп туруп эле. Ооба. Жакшы байкен да. Всё. Ийгилик каалайбыз. Анан моякта трактын эмесин көрсөтүп коеюн. Кенгурятник. Бул деген кенгурятникти көргөндө американецтер чалкасынан түшүп атат, могу кенгурятникти көргөндөчү. Кенгурятник абдан. Мынауну? Бул деген баягы, карагылачы, эмне деген масса. Бул деген элик чыгып турат да. Элик сүзгөндө эликтин эчтекеси калбай калат, зато машина таптаза боюнча калат да. Бул тиги жанагы тиги эмелерден дагы бекем. Мына тиякта турбайбы, көрдүңүзбү, тетиги кенгурятниктер, тетиги трактагычы. Жок, Ал алардан оюнчук бекем болуп калат. окшойт бул. Ал оюнчук болуп калат да, могу деген укмуш да. Муну американецтер көргөндө жата калат да, жата калышат. Мына мындай эме жасап берип коюшуңар керек экен силерчи. Эмне кылып? Мындай бул жерге мындай көтөрүп, балдар мынтип заниматься этип алгандай. Балдар бар да, балдар бар да. Ал деген мыякка кылбайт, ичине салып коюп, анан бош учурда мыякка келип туруп асат дагы, тур эме кылат, брусья кылып алышат. Анын ичине мындай турник жасап, Ооба, бар, бар. ошонун баарын кылып койсо, сонун Бар. болмок да. Эме жасап берелиби, сиздин Приустун ичине эме турник жасап берелиби? Жок, гиря коюп бергиле, гиря. Жакшы. Жакшы. Жакшы, мээлиңиздер анда, кийинки эфирден жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Сизге ийгилик каалайбыз. Всё, Аман эсен рахмат, болуңуз. рахмат. Аха, жакшы.